Саламатсыңар, сиздер менен кайрадан Асияжан Күндиева жана биз бүгүн жаңы ыкманы өздөштүрөбүз. Кантип 50% купон, 9-жана 10-каталогдо топтолгон купондорду 11-каталогдон кантип алсак болот, ошол жөнүндө кеп болмокчу. Ал үчүн Google Chromeго киресиңер, өзүңүздөрдүн телефондоруңуздардан деле алсаңыздар болот. Ал жактан newfaberlic.com деп жазасыздар. newfaberlic.com сайтына киресиздер. Бул жактан өздүк кабинет, личный кабинет дегенди басасыздар. Личный кабинеттен бул жака өзүңүздүн регистрациялык номериңизди жана паролуңузду тересиздер. Меники сакталган. Могу жерде галочка «Запомнить меня» деп койсоңуздар, кийин сиздерге дагы териштин кажети жок болуп калат. Басасыздар бул жактагы «Войти» деген кнопканы да, баскычты басып, «Войти» деген баскан соң, бул жакты караңыздар, оң жакта сиздин аты жөнүңүз чыгат. Аты жөнүңүздөр чыгат. Ушу аты жөнүңүз чыккан жерде «Личный кабинет» деген жер бар. Өзүңүздүн кабинетиңиздер. Бул жакты карап отурасыздар. И көңүл бурсаңыздар, бул жерде «Оформить заказ» деген бар, тапшырыкты чакыруу. Флеш каталог, каталогду текшерип, ал каталогдон эмнелер бар, корзинага ыргытсаңыздар болот. Корзина бул жерде, могу корзинага. Андан кийин «Заказ по артикулу» деген даяр товарлар болсо ошо менен, и «Заказ услуги» болсо, бул окуп билүүлөр. Сиз «Заказ по артикулу» деген жерди басасыз. Бул жактан өзүңүздүн заказ кетирчү, артикул тере турган товарлардын наамы чыгат. Керектүү болгон товарды коесуң. Мисалы үчүн, 3151, парфюмерная вода для женщин Пур Тужур. Каталог баасы 1155, азыр 859 экен, 17, 10,70 балл берет экен. «Купить» деп басабыз. Бир товарды бул жака жүктөгөн соң да, каалагандай список менен карайсыздар. Оң жакта «Ваши персональные акции» деген жер бар да. Караңыздар, мынакей, корзинага түшүп калды биздин заказ. «Персональные акции» деген жерде «Ваш бонус за покупки» деген бар и «Купоны и карты», «Каталоги», бул меники VIP программа, «Распродажи», «Специальные предложения», «Пробники» и «Фаберлик клуб». Кстати, распродажа бүгүн чыкты болуш керек. Ар пятница күнү, бирок ар дайым эмес, пятница, суббота, воскресенье распродажа болуп турат. Биз азыр «Купоны и карты» деген жерге киребиз. «Купоны, карты» деген жерге караңыздар: «Не забудьте использовать летнюю скидку 50% на один товар из категории уход за кожей, уход за волосами, гигиена и декоративная косметика, косметика для дома номер один из каталога номер 11 по купону». Сиз заказ кылып аткан каталог колуңузда 11-каталог, азыр 20-июльдан 9-августка чейин ушул купондорду колдонсоңуздар болот. Азыр мынакей, меники «Доступно к выбору не более пяти» дейт. Ушул жерден, списоктон карап, керектүү товарды алып аламын. Мисалы үчүн, апама крем для лица дневной 55+ жана ночной крем вокруг век, үчөөнү. Бул жака количествосуна плюс деп коесуздар да, и бул жерде «Применить» деген баскычты басасыздар. Менде дагы эки купон калды. Азыр апама тиешелүү болгон наборду алдым и могу жердеги «Закрыть» деген жерди басамын. Караңыздар, мен тандаган товар бул жака кошулуп калышы зарыл. Мынакей, көгүш цвет менен боелуп, караңыздар, мага 118 сомго эле келет. Бул 137 сомго, бул 137 сомго. Заказ 15,60 балл, каталог баасы менен 1686, менин баам менен 1250 сом болду. «Продолжить» деген жерди басамын. Адрести карайсыздар, кайсы адреске келе тургандыгы да, и «Продолжить» деп, купондорду ушинтип карап, списоктардан текшерип алсаңыздар болот, эмне заказ берсе болот. Абдан пайдалуу бул купондорду колдонуп алыңыздар. 9-июлда. Түнкү саат 12де бул купон күйүп кетмекчи. Андан кийин бул жерден «Утвердить заказ» деп басасыздар. Заказыңыздарды бир сыйра карап аласыңар. Духи кошулду, үч крем кошулду. Баскан соң сиздерде төмөнкүдөй сүрөт чыгат, билдирүү чыгат: сиздин заказыңыз, тапшырыгыңыз жөнөтүлдү, заказ номериңиз 44336, ушуну жазып алыңыздар. Бул жакта караңыздар, кайсы жерге келет: дарек, адрес Жангөндиева, адрес ориентир да, и все. Бул жактан «Перейти к оплате» деп, счетуңузга керектүү 1275 сомду салып туруп эле, «Перейти к оплате» деп туруп баскан соң, бул жерден адегенде пополнить болот, а сиздики салып койгон болсоңуздар, приложениялар менен, жардам менен «Оплатить» деп басып коесуздар. Болду, баардыгыңыздарга ийгилик! Сиздер менен болду Асия. Всем пока пока.